Эки аппарат канча турганын билбейм го. Бир олигархтын ресторанга кирип, төрт досу менен жеген акчага 20 аппарат келсе керек. Кандай аппараттар, канча сомдон турат примерно? Бүгүн атайын ушу биздин мына шаардык төрөт үйүнө келип, силер менен таанышып жерим, анан келип эле баягы кемчиликти таап, силерди кеп урушуп кетишти эмес, анан колдон келсе жардам берели, эмне кемчиликтер бар экен деп, баягы миң уккандан бир көргөн деп коет, анан ошо көрүп билели деп келдик да. Анан эми баягы көрүп эле, баардыгы айткан проблемаларды сразу чече беребиз дегенден дагы алыс болуш керек. Бул бүт мүмкүнчүлүккө жараша, Кудай буюрса. Анан мына мен азыр көрүп, таанышып чыктым. Эми аябай аракет болуп атыптыр. Негизгиси мына ашканалардын, ошо прачечныйлардын ремонттору мындай эми азыркы талапка жооп бере турган болуптур да. Аракет кылып, мына шаардык ооруканада акча бөлүп бериптир. Буларды дагы айтып атам, баардык акчаларды ушундай тегиз бөлүштүрүп, сарамжалып иштетип, ушундай кичине акырындан оңдой бериш керек. Мындай чоң ишканаларды, чоң мекемени бир күндө же болбосо бир айда баардык толугун оңдоп коюш кыйын да. Мына акча, каражат деген. Ошон үчүн мындай нерсени күндө аз аздан жасай бериш керек да. Жасап, күндө ушу ар бир отделениянын врачтары өзүңөр кичинеден оңдой берсеңер, анан бир айда кичине мындай көзгө көрүнө баштайт, 3 айда чоң өзгөрүү боло баштайт. Баягы бир иш кылыш кыйын, кылбай койсоң андан беш бетер кыйын дейт. Ошон үчүн аз аздан оңдой бериш керек да. Мына мен деле шаарга келдим, аябай оңдоп койгум келип атат шаарда акча болгондочу, бирок мүмкүнчүлүк жок да, баягы баардыгы эсептелди. Ошон үчүн мен азыр баардыгын айтып атам, ушу күндүгө иштей берели да. Анан бир 2 ай, 3 айда уже элдер сезе баштайт, көрө баштайт, туурабы? Ошон үчүн акырындан акырындан жасай берели деп атам. Ак халатчандар, эми силер баягы врачтар айрыкча Гиппократтын антын ичкенсиздер, туурабы? Ант ичкенсиздер. Анан элдин нааразычылыгы, мен барган жерде айтып атам. Өткөндө мына өзүңүз деле катышсаңыз керек, жаңы дайындалганда, шайланганда ушу шаардык ооруканага барып, врачтар менен жолугуп айттым да. Элдин бийликке болгон ишеничи бүгүнкү күндө аябай жоголду да. Бул бир эле медицина тармагында эмес, баардык кызмат көрсөткөн ишканалардын баардыгында. Архитектурага кирсең дагы, госреестрге барсаң дагы, балаңы бала бакчага алып барайын десең дагы, мектепке берейин десең дагы, баардыгы акча болуп калды да. Акчасыз бүгүнкү күндө жашоо кыйын болуп калды. Эми бул жерде баягы силерден уга элекмин, мына төрөт үйлөрүнөн анда акча сурап атат, бирок айрыкча ушул мына Саят мырзага дагы айтып атам да. Операция кылганда оор келген акыбалда келген биздин жарандарды жакшы мамиле кылып, жакшы карап, анан мына биз деле ысык жаныбыз ооруйбуз да. Больницаларга жатып калсак, жакшы карап койсо, чыгып кетип атканда врачтын колуна салып коесуң, мына санитаркасына берип коесуң 500 сом, эдиция салып алып, медсестрага берип коесуң. Бул чын жүрөктөн чыккан акча да, чын дил менен бересиң. Ошону балаңа алып барып берсең дагы адал акча болот да. Анан кээде бизде ушул баалашып атабыз да, мынанча берсең карайм деп. Ушул өтө кейиштүү болуп атат да. Мына элдин нааразычылыгы ушунда болуп атат. Эми түшүнөбүз, аз айлык, мына бала чака багыш керек, анан керек. Ошон үчүн баягындай өздөрү деле ыраазы болот да. Тем более мына мен деле төрт балам бар, ар бир бала болгондо роддомго барып сөзсүз врачтарга рахмат айтып кетем да, туурабы? Сөзсүз ал чын жүрөктөн чыккан акча болот. Мен силерден ушул жагын суранам. Ата энеден, бейбечарадан анан балаңа бала бакчага же болбосо мектепке акча бер деп сурабаш. Врачтарга дагы айтып атам, баардыгыбыз таза бололу, таза бололу. Мына Шаятка дагы айтып атам, токтоткула баардык нерсе. Мен дагы сурабайын, силер дагы сурабагыла, туура? Баардыгыбыз өзүбүздөн баштайлы тазалык. Эл сезиш керек да, президенттин коррупция менен күрөшү да. Мурун алып жүрүшүбүз мүмкүн, мурун жеп жүрүшүбүз мүмкүн, азыр эми болду. Мына президент ушундай талап коюп атат, токтотту деп, жакшы күлүп албай атабыз деп койсоңор, анан сезип калат, үйүнө барып баласына айтат, бир тууганына, жолдошуна айтат: мына президенттин саясаты туура кетип атат, жетиптир Оштун больницаларына, ооруканаларына, туурабы? Мекеме, ишканаларга жетиптир. Мурун кирсең эле пул сурап отурат эле, азыр кой деп калышыптыр. Деп эл сезет. Анан президентке рахмат айтат. Анан президент ал жерде отуруп алып күрөшөбүз деп атса, бияктан баардыгыбыз көзүбүз кызарып акча алып атса, любой адам сөгөт, любой адам сөгөт. Бул роддом 2000-жылы ачылды, анда биз Сүлүктүдө иштейт элек. 2000-жылы кайра алышкан, бияка которулгандан кийин 91-жылы келип, ушул роддомдо башталып иштеп калды. Анда Субханалиевдин убагы эле. Ошондон бери мына тек башкалар билбейм, билсе, мына бул биринчи лицону, биринчи ушул мэр, шаардын мэрин биринчи жолу келишин мен, мына мен биринчи көрүшүм. Кийин башка Сары эже көрдү, башкасы көрдү, билбейм, экинчи лицолор, эмелер келчү эле, бирок биринчи лицонун сиз биринчи жолу келишиңиз. Чоң рахмат, ишиңиз ийгилик. Себеби сиз көрүп алыптыр, азыр мындай жардам дагы берипсиз, баардыгыбыз ушу шаардын болуп аткан ийгиликтери менен тааныштырыңыз. Телевизордон көрөбүз, жаңылыктардан көрөбүз, бирок өзүңүздүн оозуңуздан уккан башкачараак бизге таасир этти.